День начинается с того, что мы заготавливаем из уже переработанных, очищенных сухофруктов специальную смесь под наши батончики. Вот. Получается вот такая смесь. После этого идет раскатка. Стены были возведены, так скажем, 1,5 года назад. Мы, конечно, себе не могли представить, что мы доведем это до такого уровня. Но благодаря вот таким донорским проектам, как USAID, мы сегодня получили вот такое оборудование, которое, конечно же, помогает нам улучшить производительность. Кыргызстандын экономикасынын өзөгүн айыл чарбасы түзөт. Бул тармакта өлкөдөгү жумушчу күчтүн дээрлик 40% эмгектенет. Анын үлүшү ички дүң өндүрүмүнүн 20%на туура келет. Бириккен Улуттар Уюмунун маалыматына ылайык, жакыр үй-бүлөлөрдүн 16% жетишерлик азык таанышпайт. Мындан улам, USAID уюму аркылуу Американын өкмөтү азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо жана фермерлердин кирешесин көтөрүүнүн үстүнөн иштеп жатат. Анын алкагында кеңештер берилип, айыл чарба өндүрүшүн жогорулатууга багытталган инвестициялар жумшалууда. Ошондой эле кайра иштетүүчү мекемелер ачылып, айыл чарба рыногуна чыгуу жеңилдеди. Данное оборудование тоже было представлено в рамках проекта USAID. Этот аппарат он закатывает, сразу же подставляет его даты, то есть срок годности. USAID кичи жана орто мекемелерге өзгөчө көңүл бурат. Алардын бутуна туруп, ири, күчтүү жана жогорку технологиялуу компанияга айланышына чейин коштоп жүрөт. Жалгыз Агрогоризонт долбоорунун алкагында эле Кыргызстандын 30 миңден ашуун фермерине жана мекемелерине 33 миллион долларлык финансылык колдоо көрсөтүлдү. Алынган жаңы жабдуулар жана кошумча рынокторго чыгуу мүмкүнчүлүгү айыл чарба өндүрүүчүлөрү үчүн Кыргызстандын фермерлеринен 22 тоннага көбүрөөк чийки зат сатып алуусуна шарт түздү. Мурда биздин айылда өткөрчү жерлер жок эле, ошо өскөндөн келишет эле. Камаз-камаз мен келип эле яшиктерин таштап кетчү, 5 сомдон өткөрчүбүз. А былтыр бул жерде биз өз колубуз менен алдык, айылдагыларды и коңшу айылдагыларды эми алдык. 8 сомдон алып аттык. 2014 жылдан тарта USAID Кыргызстандын ишкерлерине 6,600,000 доллардан ашуун инвестиция жумшады. Анын жардамында өлкөдөгү 45 өндүрүштүк мекеме жаңыланды. Натыйжада 2000 туруктуу жумуш орундары түзүлүп, 13 мезгилдик фермердик жумушчу күчтөрүн жалдоого шарт түздү. Мы стараемся привлекать на работу жителей малообеспеченных семей. Вот, и стараемся брать их как бы с этих сел, да? Я думаю, что мы на правильном пути. Вот, и все у нас получится.